Саламатсыздар бы. НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Жогорку кеңештин имаратынын алдында сөз эркиндигин колдоо боюнча тынчтык митинг өттү. Ал жакка чогулган жарандык коомдун өкүлдөрү, активисттер жалган жана анык эмес маалыматтан коргоо жөнүндө депутат Гүлшат Асылбаева демилгелеп жаткан мыйзам долбооруна каршы чыгышты. Укук коргоочулардын айтымында документти мурдагы аталышын алмаштырып койгону менен маңызы мурдагыдай эле. Бул фейктер менен күрөшүү эмес, өз оюн айткан блогерлердин, жарандык активисттердин, журналисттердин оозун жабуу аракети дешет алар. Аталган мыйзам долбоору бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынынын күн тартибине киргизилген жок, бирок парламент өзүнүн иштөө мөөнөтүн жылдырып, бул документти жакынкы 2 жумада кабыл алышы мүмкүн дешет митингдин катышуучулары. Белгилүү болгондой, учурда интернетте да бул демилгеге каршы кол топтолуп жатат. Анда Жогорку Кеңештин депутаттары мыйзам долбооруна каршы добуш берүүгө чакырыкташталды. Бүгүнкү митинг туура 1 жыл мурун өткөн. Анда ошондой ушул фейктерден коргоо жана маалыматты коргоо ар кандай аталыштар менен, бирок өзөгү, түпкү мааниси ушул бирдей болгон мыйзамга каршы чыгып жатабыз. Себеп дегенде акыйкатты коомду куруу үчүн акыйкат мыйзамдар жана ушул мыйзамдардын аткарылышы негизги өбөлгө болуп эсептелет. Ал эми ушул мыйзамдардын аткарылышы жана акыйкаттын орношу бул сөзсүз түрдө сөз эркиндигине байланыштуу. Бүгүнкү күндө интернет кыргыз элине келди жана андан эч качан артта байыпты. Аны чектей албайбыз. Себеп дегенде канчалык көп чектөө болгон сайын канчалык көп ушул мындай артка тартуу жана мындай басылган сайын ошончолук ал көбөйөт, бирок башка жагынан чыгып калат да. Ошондуктан мүмкүндүгү ачык медиа жана анын берип жаткан мүмкүнчүлүктөрү мамлекеттин саясатын жүргүзүшкө тескерисинче жардамын тийгизет. Дагы ошол катарда экен, интернет кыргыз үчүн келди, аны чектебеш керек. Тескерисинче канчалык эртерээк ошо менен колдонгонуна мүмкүнчүлүк берсе, ошончолук эртерээк эл өз үрөйүн алат дагы. Өтө тез аралыкта кимде ким чыныгы фейк экенин, кимде ким бот экенин, кимде ким ачык айтып жүргөндүгүн эл өзү таразалап, өзү билип алат да. Буга бир гана убакыт бериш керек, чектебеш керек да. Кыргызстанда коронавирус жугузуп алгандар боюнча антирекорд кайра жаңыланды. Кечеден бери 2000 жакын кишиден коронавирус табылса, анын ичинен 1500 жаңы учур Бишкек шаарында катталган. Чүйдө болсо 111, Ош областында 94, Жалал-Абадта 93 тургуну ооруканага жеткирилген. Эпидемиологиялык абал Баткенде да начарлай түшкөнү байкалууда. Аталган аймакта бир күндүн ичинде 73 адамдан инфекциянын белгилери аныкталган. Ушуну менен Кыргызстанда COVID-19 вирусун илештирип алгандардын жалпы саны 125 000 ашты. Акыркы бир суткада 8 киши ооруну жеңе албай ажал тапкан. Каза болгондор Бишкек, Ош шаарларынын жана Баткен, Ысык Көл областарынын тургундары. Муну менен жалпысынан 2000 киши коронавирустун курмандыгы болду. Учурда стационарларда 3000 ашуун бейтап дарыланып жатат. Алардын ичинен 158 абалы өтө оор деп бааланууда. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал боюнча маселе бүгүн парламентте дагы көтөрүлдү. Мына көчө мурдагы күнү 1081 эле, көчө 1091 болгон, бүгүн 1965 кишиден чыгыптыр. Бул только мындай официальный өткөндөрү, негизи элдин баары ооруп атат азыр. Былтыр кыдай болуп ушу убагында контроль жасабай калып, анан депутаттар эс алууга чыгып кетти, бизге жардам бербей деп дагы сөзгө калбай эле келип ошо штабты алып келип угуп койбосок бүгүн болбойт. Эл уксун эмне иш кылып атканыбызды. Анан айтат баягы мынчакчаны жеп кетти, тигинчакчаны жеп кетти, бияка которулуп кетти деп аягында сөз болот. Ошон үчүн биз өзүбүз чакырып ушу элдин астында ушулардын отчетун алып коелу. Ушул вопросту сиз такыр мындай унутка калтырып кеттиңиз. Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов дагы коронавируска кабылган. Ал ден соолугу начарлаганына байланыштуу изоляцияда болуп, 2 күн мурда иш башкармалыктын клиникалык ооруканасына жаткырылганы белгилүү болду. Учурда төрөганын ден соолугу туруктуу, дарыгерлердин көзөмөлүндө. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы билдирди. Андан тышкары Жогорку Кеңештин аппаратынын 13 кызматкеринде, анын ичинде спикердин кабылдамасында иштегендердин арасында COVID-19 вирусу аныкталган. Алар менен байланышта болгон жалпы 36 кызматкер ооруну алдын алуу жана жайылтпоо максатында оочолонуп, аралыктан иштөө режимине өткөрүлгөн. Бишкек шаарында коронавируска каршы күрөшүүдө кетирген кемчиликтери үчүн бир катар жетекчилерге жаза берилди. Алсак вице-мэр Виктория Мазгачевага эпидемияны алдын алуу жана четтетүү боюнча иш-чараларды тийиштүү деңгээлде жүргүзө албаганы үчүн сөгүш жарыяланды. Мындан сырткары коронавируска каршы күрөшүү ишине тартылган бир катар мекеме жетекчилердин дисциплинарлык жоопкерчилигин кароо талап кылынды.
Бул тууралуу мэрдин милдетин аткаруучу Бактыбек Кудайбергенов борбордук эпидемиологиялык жана эпизоотиялык кырдаалдар боюнча комиссиянын отчетун уккан жыйында айтылганын муниципалитеттен билдиришти. Жыйында COVID-19 каршы күрөшүүдө коомдук транспорт жүргүнчүлөрүнө санитардык гигиеналык эрежелерди сактоо, бет кап тагынуу, антисептик каражаттарын колдонуу, айдоочуларга унааларды такай дезинфекциялоо, жүргүнчүлөрдү көп салбоо тууралуу эскертүүлөрдү үзгүлтүксүз берүү милдети коюлду. Мындан сырткары шаардык транспорт, кафе, ресторан, соода, борбор жана базарларда санитардык талаптар боюнча эреже бузгандарды аныктоо боюнча тийиштүү иш-чараларды уюштуруу тапшырмасы берилди. Бишкек шаарында өткөн сутка деле 1490 адамдан коронавирус табылганынын себебин вице-мэр Виктория Мазгачева мындайча түшүндүрүүдө. Относительно эпидемиологической ситуации в городе Бишкек. Ордо каладагы эпидемиологиялык абалга токтолсок, бүгүнкү күнү шаарда эле 1490 жаңы учур катталып отурат. Бул лабораторияларда бир нече күндөн бери күмөн жараткан анализдердин баары бир күндүн статистикасына кирип калган менен байланыштуу. Тагыраак айтканда бул анализдер бир нече күндүн маалымат болуп эсептелет. Ал эми жасалып жаткан жумуштар тууралуу айта кетсем, абал чындап эле оор. Күн сайын бир нече адам дарыгерлерге кайрылууда. Бүгүн эле Бишкек шаары боюнча 74 киши ооруканага жаткырылган. Бирок стационар ларда бейтаптар үчүн орун жетиштүү. Койко албай калды деп тышсызданууга азырынча негиз жок. Жарандарга 118 кызматтык консультация берип, 34 мобилдик бригада иштеп жатат. Савис, помидор, сантехника жана курулуш материалдары Кыргызстанга Түркмөнстандан 21 миллион доллардан ашык каражатка бааланган жүктүн биринчи партиясы келди. Бул тууралуу макулдашуу президент Садыр Жапаровдун Ашхабад шаарына жасаган расмий иш сапарынын жүрүшүндө болгон. Макулдашууга 3 күн мурда 27 июнда өткөн Кыргыз-Түркмөн экономикалык форумунда кол коюлган. Анда 21 миллион доллардан ашык каражатка жашылча жемиш, сантехникалык буюм жана азык-түлүк жеткирүү боюнча айтылган. Бүгүн Кыргызстанга 8 тонна сантехникалык товар, 10 тонна помидор, 6 тонна сабиз, 2 тонна кондитердик азык алып келинди. Арасында кездемелердин үлгүсү жана башка товарлар да бар экен. Түркмөнстандан учак менен жеткирилген жүктү Бишкектен президенттин администрациясынын жетекчисинин орун басары Адылбек Касымалиев тосуп алды. Душанбе шаарынан келген кыргыз өнөр жайчылар жана ишкерлер бирлигинин президенти Даниил Ибраев берген маалымат боюнча Кыргызстан менен Түркмөнстан кийим кече жана бут кийим өндүрүшү эки өлкө ишкерлери ортосунда инвестициялык ишмердүүлүктү жана импорттук экспорттук операцияларды өнүктүрүү жаатында иш алып барып жатышыптыр. Жакын арада ойлоп атабыз Кыргызстандан дагы биздин товарлар тияка барып алар дагы өзүнүн рыногун табып тиякта дагы түркмен жарандар биздин товарларды түшүнүп билип калышат. Андан тышкары биз ушул 15ке жакын проекттердин негизинде тиякта бут кийим чыгаруу боюнча, тиякта текстиль боюнча текстиль Түркменистандын текстили бул жерге келип, биз бул жерде аларды тигип, анан даяр продукцияны башка өлкөлөргө же Кыргызстанга же Түркменистанга сатуу боюнча бир чогуу бир компанияны түзөлүк деп аракет кылып атат. Ушул боюнча мен Түркменистандын текстиль боюнча министр менен да кезигишип, ал да макул болду. Ушул макулдугунун негизинде биз жакын арада ушундай бир жакшы, менин оюм боюнча ири бир жакшы компанияны Кыргызстанда турабыз. Баткен областын өнүктүрүү программасы элдин пикирин эске алуу менен иштелип чыгат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын башчысынын орун басары Жеңишбек Асангулов билдирди. Ал баштаган топ кечээ аталган аймакта болгон. Андан соң куралдуу кагылышта жабыркаган аймактарды кыдырып, жергиликтүү тургундар менен жолукту. Жеңишбек Асангулов Баткенде өнүктүрүү долбооруна сунуштарды чогултуу үчүн бир катар көчмө жыйындар өткөрүлүп жатканын белгиледи. Областтын баардык айылдарын камтуу үчүн мекемелер аралык топтун мүчөлөрү 4 жумушчу топко бөлүнгөн. Учурда бир катар жолугушуулар өтүүдө жана баткендиктер берген сунуштар жалпылаштырылууда. Сиздер акыркы сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар. Thank you.